Кыңыриш 40 жылда билинет деген сөз дагы бир ирет тастыкталды. Айтарым 1995 жылы мындан 18 жыл мурун кылмышка барган деп шектелген адам ушул жылдын 5 март күнү кармалган. Тергөөнүн версиясы боюнча 1995 жылдын 1 ноябрында болжол менен саат 23:00 чамасында Омар Яшанло, Сулейман Сайтун жана Нурлан Жусупов Кыргызстандын Кан шаарынан Казакстандын Кордай районунун Масанчы айылына каракчылык максатында бет алышкан. Айылдын үйлөрүнүн бирине уурулукка киришкенде алардын үстүнөн үй ээсинин аялы Айша Фунчи чыгып калат. Кылмышкерлер аны бир нече ирет бычак менен сайып өлтүрүшкөн. Ал эми үйгө келип калган анын уулу Исмар Фунчи да бычактан жабыркап, бирок бактыга жараша качып кетүүгө үлгүргөн. Ал эми каракчылар үйдөн 20,000 теңге алып кетишкен. Казак Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 88 беренеси жана 76 беренеси менен иш козголуп, 1995 жылдын 22 ноябрында Сүлейман кармалып, ал күнөөсүн толугу менен мойнолуп, кылмыш иши козголуп, сотко жөнөтүлүп, камакка алынып, соттолгон. Жунусов Нурлан менен Яшанло Омар эко көлгө качып кетишкен экен. Көлдө качып жүрүп 2000 жылдын 27 сентябрында үйүнө учурашып келебин деп Нурлан Мундузович кармалып калган. Ага да ошол эле Казак Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 88 беренеси жана 76 беренеси менен иш козголуп, соттолуп кесилип кеткен. Жогорудагы эки кылмышкер тең 9 жылга эркинен ажыратылган. Ал эми кармалбай качып жүргөн Омар Яшанлого айыбы сыртынан угузулуп, издөө жарыяланган. Тергөөнүн жүрүшүндө анын кыргыз жараны экени аныкталып, казак тарап кыргызстандык кесиптештерине кылмышкерди издөө боюнча жарыя жиберишкен. 2013 жылдын 5 мартында издөөдө жүргөн 1968 жылы туулган Яшанло Омар Искарович кармалып, азыркы күндө Исхатар районунун ички иштер бөлүмүнө убактылуу кармоочу жайына камакка алынган. Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 97 беренеси менен иш козголуп, азыркы күндө тергөө иш амалдары жүргүзүлүүдө. Колго түшүрүлгөн Омар Яшанло мындан 18 жыл мурда уурулукка барганын тастыктап, а бирок адам өлтүрүүгө тиешеси жоктугун билдирүүдө. Уурулукка барганбыз. Кайсы жылы болду эле ошонун? 95 жылда болгон. Казакстанда. Масанчин деген айыл. Мен аны билбей эле жүргөнмүн. Анан аял кишини, оказывается, энеси оказывается эметиптир. Казылат. Мурда соттолдуңуз беле? Жок. Болотуңуз ким? 18 жылдан бери издөөдө жүргөн Омар Яшанло Кыргызстандын аймагынан эч жака чыкпай эле иштеп, жан багып жүргөнүн айтат. Общем иш кылып, бир мени сайып, ал өлдү окшойт деп ушинтип айткандан кийин мен айткам, мен Исуп Нурланды айткам, барып эле издаватса кылалы, качатын жери да жок. Бара ала дегенден кийин байкем айтты, иш кылып мен жака, көл жака, мен тааныбай жана көл жака барып, мен ошол эле силерди эметем. 1-2 жылдан кийин басылат, коркпогула деди, анан ошол жака кетип калганбыз. Көлгө барып жете бир 15 күн, 2 аптадай деп жүрдүк байкемдин үйүндө. 5 күнгө деген Алымединский район 5 күнгө дей жүргөм мал кайтарып. Почти 5 жыл. Анан ошол жерден шаарга түшүп, шаарда почти 4 жыл жашадым. 3 жыл 7 ай ушундай. Үстүбүздөгү жылдын 7 мартында Чүй облусунун Ысык-Ата райондук сотунун токтомуна ылайык, айыпкер Омар Яшанло 2 айга Бишкек шаарынын номер 1 СИЗОсуна камалган. Учурда тергөө амалдары жүрүп жатат.